Ибн Халдун ислам институту 2023-24 жаңы окуу жылына карата абитуриенттерди май айынан тартып кабыл алып баштайт. Биздин институттун максаты — араб тилин, шарият жана усул илимдерин тереңдетип үйрөтүү. Бизде Египеттеги белгилүү Аль Асхар университетинин жана Индиядагы Жамиятул Худа университетин бүтүргөн тажрыйбалуу устаздар сабак берет. Окуу мөөнөтү жалпы 3 жылга созулуп, ал аралыкта араб тили, фыкх, акыйда, тафсир, хадис, балага, мантык жана усул илимдери окутулат. Мунун жанында ислам экономикасы, ислам банкинги, мамлекет жана укуктануу билимдери берилет. Англис жана түрк тилдери сабагы да бар. Ал эми медреседе окубаган же Куран жаттап, араб тилинен кабары болбогондор үчүн атайын бир жылдык даярдык курсубуз да бар. Буга кошумча араб жана англис тилдеринде чет элден келген мугалимдерибиз менен баарлашып, оффлайн практика кылууга толук мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Студенттерибиз үч маал ысык тамак жана жатакана менен камсыздалат. Спорт жаатында футбол, волейбол, теннис оюндары уюштурулуп, убактыңызды көңүлдүү жана сергек өткөрүүгө шарттар түзүлгөн. Мындан сырткары пикниктер жана дүйнө таанымды кеңейте турган семинарлар уюштурулуп турат. Институтту мыкты аяктаган студенттерибизди алган билимин тереңдетүү үчүн Египет, араб өлкөлөрүнө жөнөтөбүз. Эң башкысы, институтту аяктагандар диний мекемелерде иштей алат. Биздин дарек: Бишкек шаары, Арча Бешик жаңы конушу, Кызыл Адыр көчөсү, 156. Катталуу үчүн төмөнкү телефон номерине же Инстаграм баракчасына кайрылыңыз.